Сиздер менен мен, платиновый директор Акмарал Муктарали кызы, жалпы Эрсак компаниясынын маркетинг планы. Эрсак компаниясында маркетинг план до лидерге чейин, андан кийин лидерден кийинки болуп бөлүнөт. Эрсак деген жалпы бизче которгондо «эртеден сактан» дегенди түшүндүрөт. MLM бизнес, multi level marketing. Эрсак компаниясы Турциянын Денизли шаарында 2002-жылы мыйзамдуу, официальный түрдө ачылган. Эрсак компаниясынын артыкчылыктары: балл бир айга период сакталат, чыккан статустан эч качан кулап түшпөйсүздөр, өмүр бою сакталат. Бир эле жолу товар алып, ошону менен иштей берсеңиздер болот. Андан кийин ай сайын актив кылуунун эки жолу бар. Кийинки айда артыңыздардан прямой новичок каттап коюп иштесеңиздер болот. 1 балл 1500 сомду түзөт. Жалпы 10 балл 15 000 сом болот да. 10 пайыздык карьерага отуруп, сразу айлыкка иштеп баштай аласыздар. Төлөмдөрдү терминал, QR код аркылуу төлөсөңүздөр болот. Маркетинг планы классикалык системада, 43 эл аралык сертификаты бар. Адал сертификаты, атайын иштөө жолу, продукцияларга адал сертификаты Турциянын муфтиятынан уруксаты берилген. Жылына эки жолу саякат: бир жолу семинарга, экинчи жолу директор статустан кийин саякаттарга чыгасыздар. Айлыктарды накталай колго аласыздар. Канча сом болсо дагы, 100 сом болобу, 100 000 сом болобу, канча сом болсо дагы, накталай колго аласыздар. Ар бир заказда, сиздер заказ кетиргенде, ар бир кетирген заказдарыңыздарда теңме тең суммасына бекер белектер келет. Статус өскөн сайын скидка баа менен ала аласыздар. Эми бул жакта, кыздар, төрт түрдүү доход булактары бар. Биринчиси: скидка баа менен алып, каталог цена менен сатсаңыздар болот. Бекер келген белектерди 1000 сомдон баштап 10 000, 20 000 сомго чейинки суммаларды айлыктан сырткары чыгарып алсаңыздар болот. Үчүнчү жолу: команда куруп, ай сайын пассивный доход. Директордон кийин сиздерде стабильный, чоң суммадагы доходдор башталат. Эми бул жакта караңыздар, 2 балл 3000 сом болот дагы, 3000 сом менен бизнес баштасаңыздар болот. Сразу 15 000 сом менен бизнес баштай албагандар, үч катталуу бекер. 2 балл 3000 сом болот дагы, бир белек келет. 6000 сомго заказ кетирсеңиз, үч белек болот дагы, 4 баллды түзөт. 7500 сомго беш белек болот дагы, 5 баллды түзөт. 10 балл болуш үчүн 15 000 сомго товар алып, тогуз белекти аласыздар да, сразу 10 пайыздык карьерага, сразу зарплатага иштеп баштай аласыздар. Эми бул жерде карьерный рост, 10 балл деген 10%, 15% болуу үчүн 30 балл, 21%ке чыгуу үчүн 60 балл, 27%тик карьераны жабуу үчүн 120 балл, 33% болуу үчүн 200 балл. Бул жакта атайын кабинетиңиздерди актив кылуу үчүн прямой адам каттасаңыздар болот деген. 10%тер бир адам, 15тер бир адам, 21де эки, 27де эки, 33%те үч адам прямой артыңыздарга каттап, чекке кабинеттен албай эле адам каттап, актив кылсаңыздар болот. Адам каттаганда сиздерге зарплата дагы түшөт, актив дагы болосуздар. Эми келерки, кызы, скидкалар. Статус жогорулаган сайын скидка баа менен ала аласыздар дедим. Эми бул жерде, кыздар, 10%ке чыкканда 9% менен аласыздар, 15%ти 13% менен, 21%ти 18% скидка менен, 27де 24% менен, 33%те 29% скидкалар менен ала аласыздар. Статус жогорулаган сайын дагы да товарларды арзан аласыздар. Эми, кыздар, 10%да сиздер жалпы ар бир катталган адамдан, бул ушул статустагы айлыктар эмес, ар бир катталган адамдан түшүрүлүүчү акчалар. 10%те сиздер 500 сомдон баштап 1300 сомдун тегерегинде, 15%те 800 сомдон баштап 2000 сомдун тегерегинде, кандай, канча баллга заказ чыгарат, ошого жараша түшөт. 21%те 1000 сомдон баштап 2500 сомго чейин, 27%те 1400 сомдон баштап 3200 сомго чейинки суммада. Ал эми 33%те сиздер 2000 сомдон баштап 4500 сомго чейинки суммада заказ кетире аласыздар. Эми активация. Компанияны туура тандаганы жарты бакыт деп дайым командама айтып келем. Компаниянын туура тандаганың кандай? Продукциянын ассортименти. Эгерде мыло моющий бар болсо, сен ал компанияда уттуң деген сөз. Себеби акчаң барбы, жокпу, жашаган соң мыло моющийди сөзсүз колдоносуң. Маркетинг планынын жеңилдиги: сенин командаң, сенин артыңдан келген адамдар качан, кез келген убакта айлыкка чыга алат, үстүндөгү эле жыргай берет деген жок. Товардын кол жетимдүүлүгү, бааларынын, продукциялары өзүнүн сапатына караганда арзан. Мисалы үчүн, базардан. 250 мл шолдрес шампундарды 400-500гө алсаңыздар, Эрсакта 1400. Дагы без ГМО, составында харам химикат, зыян кошулмалары жок. Ал эми товардын качествосу, товар өзүн өзү сатат. Бул деген сөз сиздин жумуш жасоого дагы да мүмкүнчүлүк деген сөз. Эми лидерден кийинки маркетинг план, кыздар. Сен 33% болуп, астыңдан төрт лидер чыгарганга чейин лидер гана боюнча каласың. Бронзовый лидер болуш үчүн, өзүң лидер болгон соң, бронза болуш үчүн бир, эки, үч, төрт, беш линияңдан прямой өзүңө катталган беш адамды лидер кылганда, сен бронза боло аласың. Прямой эми бул жактан дагы беш лидерди чыгарып, 10 лидер кылганда күмүш, 15 болгондо алтын. Жалпы командадан 25 прямой линиядан чыгарганда, сиздер платиновый лидер боло аласыздар. Так, эми бул жерден прямой линия деген булар өзүңүздөргө катталган, прямой өзүңүзгө бир линияда иштейбиз деген. Бул мынакей, мынанын артында булар прямой бир линия болот. Глубина деген сөз мынакей, бул жака чачылган, бул буну каттаган, кыскасы, командаңыз чачыранды болгон, булар глубина командаңыз болот. Эми, кыздар, биринчи, экинчи, үчүнчү, биринчи, экинчи, үчүнчү линиядагы лидерлерден зарплата түшөт, төртүнчүдөн уже түшпөйт акча. Себеби маркетинг план адал система менен каралган деп айтылат. Сиздер менен мен, Акмарал.